Бирок 20 жыл болобу, 30 жыл болобу, бийлик алмашкандан кийин кайра ушул желек, урматтуу авторлор, кайтып келерине бөркүңөр да ишенип койгула. Мынакей, кечээгини Казакстан коңшу республикадагы бир мезгилде Астана деген шаарын атын өзгөртүп, Нур Султан деген шаар кылган, туурабы? Бүгүн кайра ошол тагдырдын тамашасын караңыздар, айланып келип Нур Султан шаарынын аты аталып алынып, кайра Астана шаары болуп атат. Мен урматтуу президентибиздин саясатына каршы эмесмин, колдойм, бирок тууга каршымын, тууга каршымын. Президенттин саясатын колдоп келатабыз жана да колдой беребиз, бирок могу тууга болгон менин жеке пикирим, каршы пикирим бар. Мен айтайын дегеним, ушул бийликтин өмүрү узун болсун, мамлекетте стабилдүүлүк болсун, байрагыбыз түшпөсүн, келечегибиз кең болсун.